Карагыла, Алла жолунда сарптоону, жардам берүүнүн шарты байлык болуп эсептелбейт. Байлык шарт эмес. Кээ бирөө ойлойт, бай болсом гана. Жок, сахабаларды карагыла. Бир күнү Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга пайгамбар сүйгөн бир коомдон кишилер келет. Ишенсеңер, үстүндө дейт, чүпүрөктөн, мындай чүпүрөктү кесип туруп, ортодон кесип, баштарына кийгизип туруп, мындай бир көнөк кылып алышкан дейт. Эч нерсе жок үстүндө дейт. Пайгамбар аларды көрүп туруп өтө капа болот дейт. Мечитте отурушат. Пайгамбар ошол коом келгенде, пайгамбар зияратка келет. Зияратка пайгамбар көрүп туруп өтө жаман болуп кетет дагы, бөлмөсүнө кирип кетет. Билалга айтат: «Азан айт», — дейт. Бамдат намазы убактысы болот дагы, азанды айттырат. Айттыргандан кийин намаз кылат. Намазды кылгандан кийин, туугандар, минбарына чыгат. Пайгамбарыбыздын минбары бар, могул минбар, минбарга чыгат. Минбарга чыгып туруп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуа окуйт, аяттарды окуйт. Ниса сүрөсүнүн биринчи аятын окуйт: «Я аюхаллазина аману». Элестеткиле, пайгамбарыбыз чыкты, баягы кедейлер отурат, кийими жок үстүндө. Сахабалар мечитте чогулушкан, бамдат намазды окуйбуз деп. Бамдат намазды окуду дагы, дуасын кылып туруп чыкты. Тияка чыгып туруп: «Я аюхаллазина аману», эй, ыйман келтиргендер, иттаку раббакум, кудайыңардан корккула, аллази халакакум, силерди жараткан, мин нафсин вахида, бир жандан жараткан. Адам алейхисалам силерди жаратты. Эмнеге чакырып атат пайгамбар? Бөлүнбөгүлө. Бул тиги коомдон, бул тигинден жок. Тигилер бизден болбосо да, бизге келишти. Бөлүнбөгүлө, биз бир атадан келгенбиз. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Ошол бир жандан аялды жаратып берди дагы, ошол аялдан бир топ эркек жана аялдарды Алла Таала көбөйтүп берди, жаратып берди дейт. Адам алейхисалам, обо энебизден баардыгы чыкканбыз. Жер жүзүндө, жер дүйнөдө баардык инсаният, адамзат бир Адам атабыз жана обо энебизден келгенбиз, туугандар. Мен башка улуттан, сен башка улуттан болсоң дагы, биздин түбүбүз кайсы жерден? Бир адам менен бир аялдан. Атабыз, энебиз бир сен менен. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. Алла Тааланын атын колдонуп, Алла Тааланын атын колдонуп, бири бириңе кайрылган ошол Кудайдан корккула деп атат. Кудайдан корккула. Кийинки аятты окуйт: «Я аюхаллазина аману», эй, Алла Таалага ыйман келтиргендер, иттакуллаха, Аллахтан корккула, вал танзур нафсун ма каддамат лигад, эртең кыяматта өзүң үчүн эмне даярдадың, ошого карагының дейт Алла Субханала Таала деп аятты окуйт. Ваттакулла, кайра Аллахтан корккула, инналлаха хабирун бима таамалун, силер эмне кылып жатасыңар, ошондо Алла Таала кабардар деп аяттын окуйт. Пайгамбарыбыз аятты окугандан кийин сахабаларына кайрылат дагы: «Эй, сахабаларым, — дейт, — үйүңөрдө эмне бар болсо, алтын барбы, күмүш барбы, хурма барбы, буудай барбы, нан барбы, ун барбы, эмне болсо баарын алып келгиле», — дейт. Сахабалар мечиттен турат дагы, баардыгы тез тез чуркап, үйүнөн эмне бар болсо ошону алып келет. Бир чал бир мөшөктү көтөрүп келет, араң араң көтөрүп келет. Пайгамбар ошондо карап туруп айтат: «Үйүндө жарым хурма болсо дагы, ошол жарым хурмасын алып келсин», — деп айтат. Жарым хурмасы бар болгондо, жарым хурмасын алып келет. Караса, сахаба айтат, пайгамбарыбыз жанында үйүлүп калган дейт. Баягы капа болгон пайгамбарыбыз жүзү жылмая баштады дейт. Жүзү жылмая баштады деп сахабалар ошондо сүйүнөт. Пайгамбардын жүзү жылмайды деп сүйүнүшөт. Субханаллахил азим. Бул аят: такубалыкта. Пайгамбар айтты: «Иттакуллах», Аллах Тааладан корккула деп айтып атат. Пайгамбар жардамдашып атат. Эмне деп атат? Корккула дейт.